Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, жылкы сүйүүчүлөр! Бул чыгарылышты Ноокаттын ушул Кызыл Тейит айылынан сиздерге ушул хадиске дал келген Адидас деген аттын маалыматын беребиз. Бул Адидасты ушул аттын ээси Давран аке ушу жаштайынан бери өзү кулун мезгилинен бери чоңойтуп багып, ушул мезгилге чейин ушул даражага жеткириптир. Аттын ээси ушул Давранбек акеден ат тууралуу маалыматын, мүнөздөмөсүн сиздер менен чогуу сурайлы. Жакса, иншалла, соодага чыгып, баалашып көрсөңүздөр болот. Давран аке, ассаламу алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Жүрөсүзбү, аке? Жүрөбүз. Таза дыйкан экенсиң, а, болсо, а? Дыйкан өзүбүз. Дыйкандын өзү, а? Жакшы, аке. Аке, бул ат кайсыл жактан келген эми, аке? Ат тууралуу маалымат бериң. Россиядан келген, энеси менен бирге. Энеси менен бирге келгенби, аке? Ооба. Энеси кайсыл жакта азыр эми? Энеси азыр жайлоодо. Жайлоодо ама. Экисин эле жайлоого чыгып. Накта дыйкан экенсиң, аке. Ошол келгенден бери атты чоңойттуңуз, бактыңыз. Ошондон бери жатат ат. Кандай, аке, буну улакка чаптыңызбы? Улакка чабып элек али. Улак көрө элек. Улак көрө элек. Мына ушул жерге келгенге чейин ат тер басыптыр, аке, а? Ооба. Күндө жатат. Күн дагы ысык болуп атат. Чабып буну көрсөтүүнүн кереги жок, чындыгында ат семиз экен. Чабыштары жакшы өзү. Давран аке, жашы канча эми бунун? Жашы 4 жаш болду. 4 жаш болду. 4 жаш болду. Эркелетип Адидас деп койдуңуз. Ооба. Адидас, машалла, ыраса бир кара кашка издегендер үчүн, Беш кашка. Хаваска издегендер үчүн өзү негизи беш кашка экен, а? Дарун аке, бою канча чыгат? Бою 1,60 тегерегинде. 1,60 тегерек, а? Жакшы. Буну улакка чаппапсыз, ака. Биелериңиз жайлоодо экен. Анан үйүргө койдуңузбу? Үйгө коюла элекмин. Коюла элек, а? Эми өзүнүн энеси турса коюлбайт, конечно, туура. Анан эмне себеп болду, аке, сатыш керек болдубу, а? Сатыш керек болду, жакшыраак кетти. Эми стройка баштадык. А, стройка болгондо сатабыз, туура айтасыз. Бою 1,60. Алтымышына жооп экен. Адидас деген аттын жебичи сыртында көрүнүп турат. Аке, кароого кандай, жооштугу? Жобошу жакшы. Жооштугу жоош. Жобош. Алеке, жаман өнөрлөр жок, а? Жок, ондай өнөрү жок. Ана, достор. Ушундай токтотуп, баланы жогору буруп койчу. А, жакында мында буруп кой. А. Эми күн дагы ысык болуп атат, болду, ушундай токтот. А. Күн дагы ысык болуп атат. Адидас, машалла, зор ат издегендер үчүн. Туяктарын бир жакындан көрсөтүп коеюн эми. Ака, эч бир жеринде айып жок, а? Айыбы жок. Ат алам деген адам келе берсин, а, буюрса. Кудай кааласа. Аха. Ага, зыян кылбайт. Зыян кылбайт. Ака, канча дейсиз, ака? Баасын канча дейсиз? Баасын жакын эле коебуз. А. Мени карабагын, өзүңүз айтың. 4,5 кое беребиз. 4500 доллар. Дагы кем болот, а, буюрса? Болот, Кудай. Кем болот. Соодалашып, баалашам дегендер мына ушу Давран аканы көрүңүздөр, мынакей. Анакта дыйкан киши. Эч бир жашырганы дагы жок. Эч бир ашыкча кошумча жери дагы жок, иншалла. Соодага береке, Давранбек ака. Кудай кааласа. Атты сураганга бериң, ака. Соодалашып, иншалла, баалашып көрүңүздөр, айтылган баасынан кеми болот.